мен билген адамдар. Чыгармачылыгы менен адамдык баалуулукка салым кошкон инсандар менен сүйлөшүү. Мен билген адамдар уктуруусу. Даярдап ого алып чыккан Молдосейит Мамбетахунов. Саламатсыздарбы урматтуу радио окуучулар. Сиздер менен мен Кыргыз Республикасынын эл артисти Молдосейит Мамбетахунов. Мен билген мыкты адамдар туурасында деген рубрика менен болмокчумун. Бүгүн менин жанымда Кыргыз Республикасынын эл артисти, белгилүү ырчы, кино актриса десек да болот, драмалык актриса да болот, Гүлсүн Мамашева эжебиз отурат. Гүлсүн эже, кечирип коесуз, сизди мен олдоксон абалга калтырып атат окшойм. Келгенде эле мага сын айттыңыз, телевизорго түшөт деп айтсам, мен кийинип прическа жасап келмей экенмин. Жайындагыдай келгеним жакшы болбой калды деп эми. Сиз өзүңүз эле суу адамсыз, ошондуктан мен анча деле нетип аркылган жокмун, кечирим сурайм. Эчтеке эмес. Анан мындай бир нерсе да, сиз ушул Нарын драма театрында канча жыл эмгектендиңиз? Мен Нарын драма театрында 8 жыл эмгектенип, толук бойдон 9 жыл кеттим окшойт. 9 жыл кеттик да. Бобек байка мурун бардыбы же сиз мурун бардыңызбы? Бобек менден 1 жыл мурун барган. Бул жанагы театрларды кыскартуу жөнүндө, кыска Жалаба театры менен Ысык-Көл театрын кыскартып, Нарын театрына чогултканда, анан ошол жерде Бобек Жалаба театрында башкы режиссер экен, анан Нарын театрына бар бириккенде 3 театр бириккен жерге, анан кийин Бобек главный режиссер болуп барат, башкы режиссер. Анан ал жерде 1 жыл иштегенден кийин, анан мен бул Кыргыз драма театрына келип, жаңыдан 1-2 ай иштеп атканда, анан келип үйлөнө элек экен, мени алып кетти. Сизди көрүп калды дагы? Алып кетти. Сүйүп калды. Жаштарча айтканда ошо менен Нарында сизди алып кетти. Эми мына сиз ошондон бери ушул киши менен чогуу жашап, чогуу иштешип жүрдүңүз, туурабы? Ооба. Ушул Нарын театрына барганда Бобек агабыз эмне иш жасады? Эми Нарын театрында ошол мезгилде кээ бир артисттер 3-чү класс билими бар болчу. Бирок ошол 3-чү класс билими болгону менен театрды бир ыйык көрүп, театрдын сахнасын өзүнчө супарадай сезип, кыргызча айтканда ошондой артисттер менен иштешти. Анан режиссердун айтканы алар үчүн закон болчу. Баарын жанагы губкадай жутуп алышчу да ошолор. Анан бул ролго алардын мамилеси, сахнага мамилеси, режиссерго мамилеси, жалпы эле ушул чыгармачылыкка болгон мамилеси алардын улуу деп айтсам болот да. Себеби азыр ошондой нерсе жок. Жанагы чоң эле Москвадан бүтүп келгендер болуп атат азыр. Көп жактан бүтүп келген мыкты билимдүү артисттер болуп атат. Бирок ошолордой сахнаны ыйык супара катары көргөндөр аз. Эми бул музыкалык деп аталат эмеспи Нарын? Ушу музыкалык театры Бобекова баргандан кийин болдубу же ага чейин болгонбу? Жок, музыкалык драма театры деген аты бар экен. Анан ал өзү юридикалык жактан да бекемделе элек экен. Анан булар Бобек ушу абдан чуркап жүрүп, бул штаттын эми ал штат алыш кыйын экен да. Ооба, ал баарыбыз деле билебиз го аны. Анан ошол музыкалык драма театрда бул артист оркестра деген бар экен, артист музыканттар, артисты балета деген балеттин дагы бир топ штаттары бар экен, дирижер деген, башка балетмейстер деген. Анан ушулардын баарын алуу үчүн хордун артисттери деген айткандай. Анан ошолордун баарын алуу үчүн абдан катуу булар эмгек жасады да. Бобек баш болуп ошо дагы директорлор болуп, анан ушул биякта эле чуркап жүрүшчү, Бишкекте эле. Анда Фрунзе эмес беле. Анан ошонтуп атып чоң эмгек менен анан ошол алынды. Анан ал үчүн бизде театрда ошону деле көп жакшы түшүнө бергендерибиз деле аз болчубуз чын айтканда. Себеби тиги Койсун Карасартова Сейтказы Андыбеков деген фамилияны эми мурунку поколение бүт билет, сүйөт аларды. Анан кийинкилер көп билбей калышы мүмкүн. Анан ошол анда айлыктар бизде кичинекей болчу да тиякта. Артисттердин айлыгы деле кичинекей болду, азыр деле кичинекей. Анан ошондо башкы балетмейстер дегендин айлыгы аябай чоң экен да. Анан кийин ушуну Койсун Карасартова эжеге берели, ушул айлыгын көтөрүү максатында. Айлыгын көтөрүү максатында. Анан деп анан чогулуш жасап, тигини окуп, артист балет, анан башкы балетмейстер Койсун Карасартова дегенде эжемдин ыйлаганын билем. Аябай чаңырды. Мен 30 жыл иштеп жүрүп силерге балет болуп калдымбы деп. Анан эжени араң, аны түшүнүгү жок балет деген. Анан
алар бир жаман угулду окшойт да. Анан эжени отургузуп алып, эже момундай момундай, сиз эч кандай балет болбойсуз, баягы эле койсун карасартып болосуз, бир гана айлыгыңызды жогорулатты да жогорулаталы деген мааниде гана ушул штатка коюп койдук сизди деп араң түшүндүргөнбүз эжегечи. Анан ошондой нерселер болду. Андан кийин мына ажал ордуна менен алтын кызды коюп, бул музыкалуу драмалар да булар. Анан бул опера балетте коюлгандан башка эч бир театрда коюлган эмес болчу. Ошону Нарын музыкалуу драма театр экенин тастыктоо үчүн, бекемдөө үчүн ошол эки спектакльды койдук. Мыкты чыккан. Эки спектакльден жакшы өзүң көрөсүң, анда сен бала кезиң. Анан биз ондон жолу көрдүк калыш. Ондон жолу элдин баары 10-15 көрдү, ооба. Анан ошондо жанагы ажал ордуна да жана кетип бараткан Кыргызстанды, кыргыз жерин таштап Кытайга өтүп бараткан үркүндөгү жеринде мынау массовка деп коет эмеспин, көпчүлүк эл баягы кош деп ошондо бир хорурдачубуз да. Эми биздин көзүбүздөн аккан жашты айтпай эле койгула. Ал эмес, ушу массовкадагы артисттер көзүбүздөн жаш момундай төгүлүп, талаалап агып туруп, ошондо кыргыздын жери менен коштошчубуз. Жан дили менен. Жан дили менен. Анан бизде жанагы круг деп коет эмеспи, сахнаны айландырган. Ошол бизде андай техника жок болчу анда. Кол менен айлантууга туура келет. Механизм жок болчу. Анан кол менен артисттер, ойноп аткан артисттер ойной берчи, ойнобогон сырттагы артисттер бүт баарыбыз тең ошол колубуз менен кармап круктарды тегеретчүбүз. Бизде ошондой энтузиазм болгон, ошондой бир эргүү болгон экен. Спектакльды мыкты өтүшүнө, мыкты өтүшүнө баарыңар жан дилиңер менен. Ал эмес, биздин эшик тоскон бир эжекебиз бар болчу. Ал керек болсо саат 7:00 кийин, 6:00 кийин. 6:00 башталат десе болду. Бир жолу горком секретарын киргизбей коюптур, 5 мүнөткө чыккан экен. Ошондой тартип бар болчу сахна. Ошондой бир баягы сахнанын жазылбаган мыйзамдарын аябай сакташчу. Дабыр Бобекованын бир мыкты койгон спектакль менин эсимде. Курманбек спектакли. Ооба, Курманбек. Курманбекти эми Нарын эли көрбөгөн киши калган жок го. Бүт Нарын чөйрөсү көрүп, бүт анан бул сырттан дагы башка облустарга да коюп келишти. Эң мыкты коюлган спектакль ушунда бир. Мен ошондо бир шыбышке уктум эле, ушул Тейитбектин ролу Муратбек Рыскулов келип, ушул Нарын артисттери менен ойнойт экен. Ушул ойноду же ойногон жок? Жок, ойногон жок. Себеби бул Бакырдын Алиев деген өзү бул комедийный актер болчу да. Комедияда гана ойногон, анан өзүнүн амплуасы ушу комедия деп эле коюшчу да. Анан чынында ошондой болчу ал киши. Анан ушуну келип, үйгө келип ыйлап, жөн эле ушуну бербесең өлөм дегенге чейин барат да. Мен Тейитбекти ойношум керек деп. Канчалык ошол образды сүйгөн экен да. Аябай, аябай. Анан кийин бул Бакырдын Алиевке берип коюптур. Анан Тейитбекти ушуга берди деп бул коллективте дагы, биякта дагы аябай көп сөз болгон бул. Аябай катуу талкуу болгон. Анан бирок чыккандан кийинки баягы ойноп чыккандан, образ түзүлгөндөн кийин, образ түзүлгөндөн кийинки нерсе бул өзү кыргыздын искусствосундагы бир өзү жаңылык, бир окуя болду да. Анан себеби жанагы өзү Курманбектин өзүндө айтылган сөз бар. Какбаш чал деген. Накта какбаш чалды ойноду да ал киши. Мыкты артист эле. Ооба. Анан ошол мыкты ойноп кетип, бул Тейитбекти башкача чыгарды да, башкача нукта чыгарды. Ошондуктан тиги Рыскулов башкача чыгарган. Башка. А Бакырдын Алиев башкача чыгарды дагы. Бул өзүнчө бир Бакырдын Алиевтин дагы баягы чыгармачылыгында өзүнчө бир чоң этап роль болуп калды, бир өзүнчө өзгөчө, өзгөчө роль. Элем ал режиссердин ийгилигинен дагы да, режиссер ошончо деңгээлге жеткирет да. Эми байкеңди сен эле айтпасаң мен мактай албай атпаймынбы? Өзүн мактап атат деп айтат экен. Айтыш керек, эмгигин айтыш керек, албетте. Эми дагы бир спектаклын мен көрдүм, Оптимисттик трагедия деген. Ооба. Мына ошондо комиссардыкын ойногон Тамара Жумакаева ойноду эле өзүңүз. Мен ушул спектаклды биринчи жолу көрдүм. Мына ошондо Бобекованын
акыркы күндөрү аябай ушунчалык эмоцияга берилип артисттер менен иштеп аткандыгы көрүп таң калгам. Режиссер дегендер андан көрө кыш куйган оңой болчу эмесе болгунча деп ойлосом. Анан бир биздин бир теңтүшүбүз бар эле ошол жерде горкомдо экинчи секретарь болуп иштеген. Анан боек экөө бир жака бармакка келет эсе, анан келип отуруп калыптыр кичине репетицияда. Ошол репетицияда артисттер кандай кыйналып атканын, режиссер кандай кыйналып атканын көрүп туруп алар билбейт эми. Анан мындай чыгып айтып атпайбы, алдыма тонналап акча койсо дагы артист болбойм деди, режиссер да болбойм деди. Ай, силердин эмгегиңер укмуштурбайбы? Айланайын, мен чыдай албай кеттим силерди сахнада залда отуруп, силердин репетицияңарды көрүп мен чыдай албай кеттим деп. Эми бул баягы биздин ар жактагы сахнадагы биздин чыгармачылык кухняны билбеген кишилер бизди ойноп күлүп эле жүрө берет деп ойлойт да. Анан ошого бир далил катарында айтып атам да. Анан бул оптимисттик трагедияны Боек бул эми орустун бул классикасы да. Вишневский жазган го. Вишневскийдин аябай аябай. Эми муну ойногон актриса бактылуу да, комиссарды ойногон. Эми ошону жанагы Тамара Жумакаева деген биздин жөн эле Теңир тоонун ичинде эле чоңоюп, Теңир тоонун ичинде эле өскөн кызыбыз ошол комиссарды ушунчалык алып чыккан. Борисова деген ойногон Москвадан. Ошол Борисовадан дагы кыйын ойноду деп Москвадан келген кишилер айтканда, чындыгында ошол ушул Тамара бул роль үчүн жөн эле баарын таштап койду. Өзүн ушул ролго себеби ошол ролдун деңгээли, салмагы ошондой болчу. Аны ойногон актриса, демек бул бактылуу. Туура. Анан ошондой мен жанагы айтып атпаймынбы, тиги нарындын артисттери универсалдуу артисттер болгон. Булар ырдай да билчү, булар бийлей да билчү, булар драманы да аткара билчү да. Ошол жанагы оптимисттик трагедия жана Курманбек дагы башка спектакльдер аябай көп коюлду. Биз эми баягы этаптуу нерселерин айтып атабыз. Чоң-чоң спектакльдерди айтып атабыз. Анан ошол спектакльдердин ар биринде ойногондор мындай бир ар бир премьеранын өзү биз үчүн азыр жана чоң-чоң тойлорду өткөрүп атышпайбы азыр? Чоң-чоң тойлорду өткөрүп анан бактылуу болуп атышпайбы? Биздин бактыбыз, биздин бактылуу күндөрүбүз ошол спектакльди чыгарып коюп, анан премьерасын ойногондон кийинки ийгилик биз үчүн бул баа жеткис чоң байлык дагы, биз үчүн баа жеткис чоң бакыт дагы болчу. Ошондой бакытты мен деле той өткөрүп жүрдүм, бирок ошол тойлорума мен ошону таба албадым. Бакыттан улам сизге бир суроо бергим келип атат да. Ушу сиз көп жылдан бери театрды иштедиңиз, боего өтүп кетти деги эле эмне таптыңар? Эми театрданбы? Театрдан байлык табам же бийлик табам деп эч ким барбаш керек да. Театрдан өзүнчө бир жан дүйнөнүн рахатын табам деп барыш керек. Себеби ошол ар бир чыгарган образың, ар бир иштеген спектакль, мисалы үчүн мен эми азыр айтсам болот, мурун айталчу эмесмин. Биздин үйдө дагы аябай катуу тартип бар болчу. Мен анын ойногон спектакльдерине киришпешим керек, роль бөлүштүргөндө мен киришпешим керек, мен артисттер менен сүйлөшпөшүм керек, ушундай нерселер бар болчу. Анан режиссердик ишке сиздин киришпешиңиз керек. Эч кандай киришпешим керек. Бирок биз бир үй бүлөбүз да, мен күйөм да, мен анын күйөрманымын да. Репетициясына катышып, репетициядан келгенден кийин экөөбүздө кадимкидей ызы чуу болчу үйдө. Себеби тигиниң болбой атат, тигиниң момундай ойноп атат, тиги бул деп мен айтам да, а тиги чалайт кадимкидей. Анан ошентип отуруп экөөбүз баягы талашып тартышып отуруп бир ойго келчүбүз. Азыр мен ойлоп көрсөм, мен Боек менен чогул иштешчү экем да ар бир спектакльде. Демек үйдөн ошентип талашып тартышчубуз да. Анан жанагы ролдорду кээ бир артисттерге такыр роль тийбей калат да. Баягы көнгөн эле герой героиня деп коет го театрда. Ошолорго эле берип атып эле анан бир артисттер бар да, дагы башка артисттер, аларды иштеп аларды чыгарыш керек. Ушул жерден Бокем экөөбүз аябай катуу салгылашып кетчүбүз. Ай, тиги артисттин убагы өтүп атат, тиги артисттин жаштыгы өтүп атат, ошону иштебейсиңби, сен эмне үчүн мындай кыласың деп ошону жөнүндө дагы көп талашчубуз. Эми азыр баягы ошондой талаша турган тема жок. Мен азыр кээде абдан мындай тумчугуп кетем. Себеби ошол ушунун өзү үй бүлөдөгү бул чыгармачылык бакыт экен да. Мен ойлойм, мүмкүн сиз ошол актрисадан Бобоеговду кысканып мүмкүн ага берби деп айтып аткансыз. Жок, менде андай болгон жок. Бизде андай болгон жок үй бүлөдө.
бизде эмнегедир үй-бүлөдө кичине анча-мынча демократия бар экен. Менде дагы андай актрисалардан кызган. Эми бизде көп эле нерсе болду. Тиги актрисага көбүрөөк эки жолу роль берип койсо, аны мага айтышып, анан тигинде эмындай жанагы кыргыздын майда чүйдө ушактары кетчү, ал майда чүйдө отуруп чоң нерсеге деле айланып кетет кээде түшүнбөгөндөр үчүн. Эми андайлар болду бизде, бирок ага биз жол берген жокпуз да. Абдан туура болгон экен да. Вот мен ушуну алам дагы бир суроону айткым келип атат да. Ушул Бөбөгөбаны сиз өмүрүңүздүн акырына чейин жакшы көрдүңүзбү? Эми мындай да, бул жакшы көрүү, сүйүү деген бул өзүнчө чоң тема да, бул чоң сезим да. Эми ага жеткен кишилер билбейм кандай. Биз сүйүп күйбөй эле, эчтеке кылбай эле мен алып барды, мен бардым. Анан бизде ошол учурда таш түшкөн жеринде оор деген нерсе бар болчу. Сен аял алдыңбы, сен күйөөгө тийдиңби, ошону сыйлаш деген нерсе бар болчу. Анан ошол нерсе менен анан бизди аябай бири бирибизге чыңап бириктирген бул чыгармачылык болду да. Ал да чыгармачылыктын фанаты экен, мен да чыгармачылыктын фанаты экем. Ушул экөөбүздү майда чүйдөгө жана кыргызчылык бирдеке ушак мушакка биз берилген жокпуз. Биз чыгарма жасап эле ошону менен эле жашап жүрдүк да. Анан бизге ага дагы аябай провокациялар көп болду мен жөнүндө, мага да аябай провокациялар көп болду, бирок ага биз жол берип ошол провокацияларга алдырган жокпуз. Демек ошон үчүн сиздер ынтымактуу, өмүр бою ынтымактуу жашап келип, өмүр бою ушул балдардын жакшылыгын көрүп отурасыздар бүгүнкү күндө, туурабы? Ооба. Мындан ары дагы ишиңиз ийгиликтүү болсун. Биз менен келип аңгема курганыңызга чоң рахмат. Урматтуу радио кагармандар, биз биринчи аңгемебизди бүгүн аяктадык. Экинчи аңгемебиз эмки жумада ушул театр жөнүндө уланмакчы. Саламатта калыңыздар. Манас радиосу.